Элиңди көрөйүн. Да здравствуйте. Орозо, с праздником вас! Открывайте рот. Ой, заман курубады, заман башка болуп кетти. Ой, заман жакшы эле, эл болуп кетти. Ой, ушул уурулар көп экен, тобо кылдым. Кыргызстанда уурулар, ялла Пугачева, любой уурдайт го. Эй, ушу маршруткага кирип, койго окуй, бала бакырама келип, студенткалар да көрөйүн, тигинтейин минтейин деп келип, маршруткага кирип келе калсам, бир татынакай кыз турган маршруткада, тыгында. Мынандай өмүрү көрүнбөгөн маршруткага түшүп алып турмун, айланайын, бир тазекке түшүп алгансың же каяка кетип баратканың билинбейт. Шопур да айтпайт, дүлөй го. Кете бердим, аркама мындай такап алган бир эркек бала. «Эй, бала, ары жыл», — десем, «Чо?» — дейт. Ничего, өлүңдү көрөйүн, ары тур, эмне кылып атасың? Астыма бир орус туруп алыптыр колтугуна. Мурдум келип колтукка сайылып калса болобу? Айланайын, менин бала бутум чыкын эле экен да. Колтук орусча эмне эле өлүп калгыр. «Эй, бабушка, вот это убери», — десем, «Чо?» — дейт. Ничего, чочко, өлүңдү көрөйүн. 5 мүнөттө чыдай албай кеттим. Кирпигим, кирпигим мына мына мындай, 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 мындай болуп кетти, оозум кургап кетти. Ялла Пугачева, өлүп кеткир болор иш болду, айта берейинчи. Эй, өлүңдү көрөйүн, садакаң кетейин, сасыгым. Эй, ортосу тоголок поголок, сасык, убери. Ой, уурулар көбөйдү. Эй, ай, бир кыз келди, мөлтүрөгөн кыз тим эле жасап басат эле. Илгери биз мындай эле басчык эле, мындай мындай кылып агат тим эле. Ойлодум, балык жутуп алганбы деп же балык издеп жүрөбү деп. А келип кычырап туруп калып атпайбы. Анын артынан бир бала шуулдайт анан, көздөрү токтобойт, колдору мына мына. Эмнени ала койсом, эмнени жей койсом, колдору турбайт. Сүйлөгөндө башкача. «Ай, бала, жөн турсаң», — десем, «Э, бабушка, момундай момундай чык». Айтканда мен өзүм деле кармап турам го мындай. Эмкилер ушинтип сүйлөп калган же модабы деп атсам, байкап турсам, баягы кыздын көкүрөгүндө сотка бар да. Баягы баланын колу кетип баратпайбы движение кылып соткага. Сотканы алып келатса, орто жолдон чар деди да. Өлүңдү көрөйүн, неудобный положение болуп калды. Мени карап коет, «Эмне кылайын, апа?» — деп. «Бас», — десем, баса койду да. «Сизге ким керек?» — десе, «Айнаш можно?» — деп атпайбы. Айнаш сизби десе, тиги кыз да мындайраак да, «Менмин» деп атпайбы. Сизге чалып атат ме, ал алып атпайбы. Элиңди көрөйүн, дура да. «Ладно, шестой микрорайонде встретимся, ништяк, ооба, ништяк, рахмат, байке», — деп берип коюп атпайбы. Ой, өлүңдү көрөйүн, ялла Пугачева, күйөөсү сыймык бешекей. Тобо кылды.